Assalamu alaikum. биздин ә, ушул балам ә, каналының асына келген комментарийлерди оқысақ көпчүлүгүндө баламды қантип телефондан алыстатсам болот балам ә, телефондон башқа нерсеге қызықпай қалды игра көп ойнойт деген суроолор ә, көп андан сыртқары біз өзүбүз оқырмен деген оқу жайыбыз бар ал жакта iйt технологиясы ушул заманбап билимдерди үйрөтөбүз 200 жүздөй бала окуйт ал жақта ал жактагы дагы ата энелерден сурамжылоо айтышат селерге баламды алып келгендин негіз эле себеуі балам ойындарды көп ойнап жатады, телефон көп беріліп кетті, ошонан арылсын деп силерге алып келдім деп айтышат да бүгін бүгүн ә, биз ушундай бір чечим қылдық ушул ә, көйгөйлүү болуп жаткан ушул телефон маселеси гаджеттер боюнча баланы ушул гаджеттерден кантип алыстатсак ә, деген темада сүйлөшөбүз сөз кылабыз анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар бир күнү ушул жолдо келе жатсам бир балмуздак сатып отырған бір эжени көрдүм анан жанында кичинекей бир үчүнчү төртүнчү класста окуган болжол менен бир кызы отурат ал кыз ошол жерде сабак даярдап жатат да жанагы аял ошол балмуздакты элдерге сатып берип коюп анан келип сабагына жардам берип жатат жардам бергенде дагы кызына мисалы мындай деген суроону берди да төрт жердеги сегиз канча болот десе кыз билбей ойлонуп калса ушундай бир катуу чынчып эшек башың иштебейт сенин ушуну дагы билбейсиңби айт төрт жердеги сегиз канча болот деп кызына математикадан жардам берип үйрөтүп атат да эми бул жерде эмне дейбиз албетте эненин жардам берип жатканы жакшы бирок методика ал жерде туура эмес анткени ушундай сөз бар кызыгуу бұл илимдин мугалими дейт егер бала өзі қызыққан болса бір нәрсеге өз алдынча балага мугалим ата эне бер бере алган болсо бала эмне кылат ошол илимди өзі қызығып оқып үйренеді а бирок жанагы жерде эне эмне кылып жатат андан көңүлүн калтырып аны чымчып уруп туура эмес методиканы колдонуп жатат да демек ар бир нерсенин жолу бар бул нерсени эмне үчүн айтып жатабыз ата эне балдар менен ушул телефондон арылтам деп ушу балдар менен иштешкенде кээде туура эмес методиканы колдонуп жатышат бул кандай десе өзү телефонду кечке колдонот дагы үйінде отырып анан балаға эмне дейт эй бала телефонду колдонбо телефонду аз колдон балага катуу катуу айтып ортодо ар кандай конфликттер пайда болуп атат да телефонду азыркы учурдагы кичинекей балдар эмес чоң адамдар дагы телефондон арылуу негизи кыйын болуп калды аялдар кайрылат мисалы күйөөм pubgге жана free fire деген оюндар бар экен ушуларга кирип кетти ушундан арылта албай жатамын дейт да демек адамдын кызыгуусу ошол телефонго бурулган да демек бул жерде баланы туура түшүнүш керек чоң кишилер ошол телефондон арыла албай жатқан бала үшін ошол телефондон арылуу алыстоо бала үчүн өтө эле кыйын ошондуктан бул жерде бир эле ата эне эле эмес жалпы үй бүлө бул нерсеге жардам бериш керек биринчи метод бул жалпы үй бүлөдө мисалы телефонсуз бир саат деп коюшат да мен ошону айтат элем телефонсуз бир саат эмес китеп менен бир саат деп бир саат ошол жерде үй бүлө жалпы үй бүлө китеп окуганга бөлсө бала ошол жерде эмне болот акырын телефондон алыстап а телефондон дагы кызыктуу нерселер бар экен деп эмне кылат китеп окуганга анда бир кызыгуу пайда болот гапыр мадаминов агайыбыздын бир жакшы сөзү бар ал айтат эгер дейт илим алгандын эмгек кылгандын ырахатын татып алган адам дейт бул эмгек кылгандан илим алгандан эч качан тажабайт дейт да демек балабыз ошол эмгекке илимге үйрөтө албай жатабызбы демек анын рахатын таттырып көрө элекпиз бала тат, татып көрө элек демек ошондой кылып туруп балага жалпы үй бүлө менен жардам берип бир саат ошол китеп окуп баарыбыз баланы колдоп үй бүлө ошону колдоп өткөргөн болсо бала жанагы жерде илим алгандын китеп окугандын рахатын татып алган болсо ушул нерсе дагы эмне болот телефондон алыстаганга жакшы бир жардамчы болот андан сырткары биз өзүбүз дагы окуу жайда ә, директор болгондуктан кантип мыкты бир команданы кураш керек кантип мыкты бир лидер болуш керек деген темаларда көп жактан билим алып жүрөбүз илим алганыбызда баары эле келип айланып келип туруп эле кайра эле эмне болот өзүмө келип такалат экен да өзүбүзгө бул дегени сен өзүң кандай адам болсоң сенин айланаңда дагы ошондой адамдар ошондой бир чөйрө пайда болот экен ошондой бир команда куралат экен ә, демек экинчи маселе бул ата эненин өзү биз өзүбүз телефондон арыла албай жатып же болбосо китеп окуп ала албай жатып балабызга бул нерселерди айткан болсок бул нерсе жукпайт экен да бул боюнча масхаб башчыбыз абу ханифа разиаллаху Хан анкуун дагы жакшы бир окуясы мисал боло алат ага бир ата эне келип сурайт балабыз шириндик көп жегендиктен ооруп жатат ушул таап айтты шириндик жебеш керек экен биз айтсак укпай жатат сураныч сизди урматтайт сизге болгон урматы сыйы бар ошондуктан балабызга ушул шириндик жебесин ушуну айтып коюңузчу деп келет да абу ханифа айтат кечиресиңер ушул 40 күннен кейін келгіле күн күн деп айтады екен да анан ошентип жанагылар кырк күн күтүп 40 күндөн кийин келишсе жана баланы отургузат дагы жанына балам таттуу жебегин макулбу деп ушул эле сөзүн айтып анан кайра жөнөтөт экен да жанагы ата сен жанагылар кызыгышып мурда келгенибизде эле ушул сөздү айтып койсоңуз болбойт беле бир ооз эле сөз экен го эмне үчүн бизди кырк күн ушинтип күттүрдүңүз деп айтсам айтат экен мен өзүм силер келген учурда ошол бал жеп жатат элем анан мен өзүм ошол таттууну жеп жатып кантип ошол балага мен таттуу жебе деп айта аламын биринчи мен ошол силерди жөнөтүп 40 күн бойымен мен таттудан ушул балдан өзімді тыйдым анан кейін келгениңерде силердин балаңарга ушул сөзді айттым дейт экен да ошону уккандан кийин жанагы бала ошол таттууну жебей жанагы нерседен алыстаган экен бул эмнени көрсөтүп атат үлгү өзү ошол нерсени жасап туруп анан балага айтканда анын кыймыл аракетинен анын сөзү дагы да таасирдүүрөөк болот экен бул нерсени масхаб башчыбыз бизге үлгү катары мисал катары көрсөтүп берип жатат бул жерден ошол масхаб башчыбыздын менен болгон окуядан дагы бир өзүбүз -өз үлгү алсак болот бул жерде балдарыбыз кимди кумир тутуп жатат гапыр мадаминов агайыбыз дагы бир жакшы бир сөздү айтты адам дейт кимди сүйсө кимди авторитет деп билсе кимди үлгү туткан болсо ошол адамдан сабак алат ошол адамды кайталайт депчи ошондуктан азыр балдарыбыз кимди урматтап аткан болсо кимди авторитет күтүп алып тұтып жатқан болсо ошол адам аркылуу балабызга балким таасир берсек болот экинчи жағы, же болбосо өзүбүз канчалык деңгээлде балабызга үлгү боло алып атабыз ошол нерсени дагы бир алып койсок жакшы болот экен анткени бала кумир туткан адамынан сүйгөн адамынан гана таалим тарбия илим ала алат экен да дагы бир маселе бар биз балдарды эч качан телефондон толук түрдө бир тыйып кое албайбыз албетте азыр жыйырма биринчи кылым эми баардык ушул заманбап технологиянын кылымы болгондон кийин балдарды ошол технологияны гаджеттерди туура пайдаланууну да үйрөтүшүбүз керек бул жерде балага кандайдыр бир лимиттерди коюп берсек болот же болбосо бир саат убакыт берсек бир саат ушул китепти окуп берип мага түшүнүгүңдү айтып берсең анан сага телефонду беремин биз ата энелер менен иштешкенибизде көбүнчө ата энелерден сурап көрөбүз да балаңыз кандай видеолорду көрөт қандай ойындарды ойнайды қайсы блогерлерді көреді ушулар боюнча сиздин кабарыңыз барбы кимдерди кумир тұтады деп сұрасақ тилекке қаршы бір аудиторияда бір жыйырма отуз ата эне келген болса ошонун эки үчөөсү гана кол көтөрөт да ооба мен билем депчи демек ушул нерселерге да маани беришибиз керек балабыз телефонду канчалык деңгээлде туура жака колдонуп жатат канчалык деңгээлде кайсыл блогерлерди көрүп кимдерди мындай кумир тутуп жатат ал жактан ә, пайда алып жатабы же зыян алып жатабы ушул нерселерге да маани берип коюшубуз керек жана башында айткандай эле балага каршы чыгып ушул сен телефонду колдонбо тигиндей болуп кетип жатасың мындай болуп кетип жатасың дегенде бул ошол караңгы менен күрөшкөндөй болот экенбиз да караңгы менен күрөшпөстөн ошол караңгы бир бөлмө болсо ошонун бурчуна бир шам жак дейт да бул дегени ушул балдарыбызды көбүрөөк мисалы үчүн телефондодогу дағы, иградан дагы кызыктуураак оюндар кызыктуураак бир нерселер бар экендигин билдирсек көрсөтсөк бул деген, деген ар кандай мисалы үчүн спорттук кружокторго берсек ушул илим технология боюнча ар кандай курстарга берсек убактысыны бир туура үнөмдүү пайдаланганга үйрөтсөк бул дагы өзүнүн жакшы бир натыйжасын берет албетте анткени бала бул бул көчөт сыяктуу да көчөттү ала турган болсок көчөт ушундай өсүп жатканда аны деле керексиз жактарын бутап астындагы чөптөрүн тазалап жакшы бир мамиле көрсөтпөсөк эмне болот ошо ашыкча бутактары мөмө бербеген бутақтар өсүп чыгат көчөттүн чоңоюшуна өзүнүн терс таасирин тийгизет ошол сыяктуу эле балабыздын өзүнүн убактысындагы кандайдыр бир туура эмес жака пайдаланып аткан болсо ошол нерселерди кесип туура жака пайдаланганга туура бир программаларды түзүп бергенге ата эне албетте милдеттүү баланы телефондон алыстатып көрек жакшы нерселерге бурууда эң негизги жардамчы бул албетте ата эне албетте үй бүлө бул жерде эки суроо бар биринчиси бул баланы эгер баштапкы мезгилде кантип телефонго байланып калуудан сактасак болот деген суроо бар экинчи суроо эмне ошол телефонго байланып калган баланы кантип телефондон арылтсак болот деген суроо бар да бул жерде баланы албетте бала ошол ар кандай оюндарды ойноп ошол оюндар аркылуу бул дүйнөнү таанып ар кандай нерселерди оюндар аркылуу үйрөнөт азыркы статистика боюнча ата эне баласына болгону бир күн ичинде 15-20 жыйырма мүнөт эле убакыт бөлөт деп айтышат да ата эне албетте убакыт ә, кечке бала менен чогуу болушу мүмкүн бирок бала менен мындай отуруп дасторкон үстүндө отурганда дагы балам сен эмнелерге кызыгасың қандай блогерлерді көрөсүң эмнелер сага жагат эмнелер жакпайт деп кандайдыр бир темаларда сүйлөшүп же болбосо чогуу кандайдыр бир шахмат сыяктуу оюндарды ойноп чогуу бир бир нерселерди талкуулап чогуу бир иштерди кылып ушундай өтө эле аз убакыт бөлөт экен демек баланы телефондон алыстатуу баланы илимге эмгекке кызыктыруу боюнча бир канча мисалдарды айттык биринчиси үлгү боло турган албетте бул ата эне өзү балабыз өз, эгер телефондон алыстасын дей турган болсок биринчи өзүбүз телефондон алыстап колдон келишинче балабызга үлгү болгонго аракет кылышыбыз керек экинчи маселе болсо баланы ошол телефон ойноп жаткан болсо телефонго көп убактысын бөлүп жаткан болсо а га ага каршы чыгып телефон ойнобо сен тигиндейсиң мындайсың деп урушкандан көрө ал баланы акырын барып башынан сылап аны башка ар кандай кружокторго берип ар кандай убактысыны башка кызыктуу нерселер менен өткөргөнгө жардам беришибиз керек убактысын туура уюштурганга жардам беришибиз керек үчүнчү маселе болсо бул ошол эле убакта балабыз авторитет деп билген кумир туткан мугалимдери болушу мүмкүн туугандарынын арасында авторитет туткан кандайдыр бир байкелери болушу мүмкүн кумир туткан адамдар аркылуу бул балага таасир берип башка нерселерге кызыгуусуна жардам берсек болот андан сырткары айттык үй бүлөлүк деңгээлде бул баланын телефондон алсасына жардам берүү бул кандай десем үй бүлөлүк мисалы үчүн бир саат жана айткандай китеп окуу убактысы үй бүлө менен чогуу анан ошол окуган китебини талкуулоо же болбосо үй бүлө менен ошо ата эне менен чогуу шахмат оюндарын ойноо ар кандай оюндарды ойноп таалим өтүп балдарга сабактарды өтүп бул ушулар менен балабызды телефондон алыстатсак болот экен андан сыртқары баланы ошол телефондон толық түрдө біз ә, алыстатып кое албайбыз демек баланы ошол пайдалуу өткөрүш үчүн убактысын контролдоп карап кимдерди көрүп жатат кандай блогерлерди көрүп жатат ушуларды ә, көзөмөлдөп карап бара турган болсок буюрса ә, бул ә, күтүлгөн жыйынтыкка натыйжага биз жетсек болот анда эмесе баарыңыздарга ийгилик каалайбыз балаңыздар элге журтка кызмат кылган илимдүү емгекті сүйгөн балдардан болып қалыптансын, чоңойсын Өзіңіздердің комментарийге ой пікірлеріңіздерді білдірек кетиңиздер ассаламу алейкум